Ассалому алейкум, жалпы кадырман кыргызстандыктар, биздин каналдын көрүүчүлөрү. Мына бул 2021би жалаң, а? Мыналар 2021, а? 22 жылкы. Жалаң 2022 мыналар. Бул сатылбайт. 2022, а? Бул сатылбайт. Ушундай унаалар келиптир, туугандар. Кайсы канал, эме дедиңер? Компания? Азия Моторс. Азия Моторс деген компания. Биз официальный дистрибьюторлор болобуз да, Ладаларды алып беребиз полностью. Жалаң Лада унааларын, а? Бул азыр көрүп турган 22-жылкы Нива Урбан. А? Мунун ичинде комплектациясы менен өзүнчө бөлөкчө болуп калат да. А. Жакыныраак тартып алабыз да. Тартып алайлы, а, биротоло, а? Чыгып турса. Салондору. Азыр Датчиктеринен бери ушун бөлөк экен, а? 2021би, 22? 22. 22, пробег канча дейт? 3979 эле километр жүргөн. Ичинде кондиционери бар, подогрев сидений бар, Анан гидроусилители бар, гидроусилитель, а? Электростеклоподъемниктери менен. Жакшы. Не, өтө жакшы экен. Ушундай дискалар менен, бамперлери өзүнчө. Полный родной деңиз, а? Канча деп атасыңар? 12 300. 12 300 доллар экен, туугандар. Буну алыш үчүн эмне кылышыбыз керек, тууган? Кандай документтер керек болот? Анан кандай шарттар менен? Наличка алса болот. Анан? Жана ошондой эле Халык банк аркылуу рассрочкага алса болот. А, Рассрочка болгондо бул 50% первоначальный взнос. 50 пайызын төлөш керек ошо сумманын, а? 50 пайызы. Бул 6200дөй доллар А. болот да. А калганы болсо 2 жылга 250 доллардан айланып калат. 2 жылга, а? 250 доллар айына, Ооба. айына айланып калат экен, туугандар. Ушинтип алсаңыздар болот экен. Номерларды айтып койбойсуңбу? Номерлерди мен сизге эле толтуруп коеюн. Айтып койсоңуз да жакшы болот. Мына Нива дагы кетти да. Бул дагы кетти окшойт. Все, биз кетип атабыз. А, болду, а? Болду, а? Все, Сүйлөшөбүз. Мына ушинтип азыр рекламасы бүтүп тур, туугандар. Номерларын экрандарга мен жарыялап коем, кеңири байланышып ала бересиздер. Келип калдык. Так, адаттагыдай эле видеолорду баштайбыз. Видеого лайк басып, жакшы маанай менен көрүп туруңуздар, туугандар. Машиналарга, базарларга мыналар батпай калды, машиналар толуп калды, туугандар. Машина кеңири. Пулу канча экен мунун? Акчасы канча дейт? 350 миң сом, 350 миң сом. Мына ушундай кетти, поддержка экен, туугандар. Анан мына бул Кия эмне болуп калат? Бул Катри сизден, байке? Канча пулу? 17 миң доллар, а? 2019-жылкы, 17 миң доллар экен. 0557 74 88 88, ушул номерлерге байланыштар. 2019-жылы чыгарылган, 52 000 пробеги менен, оригинал дейт, 1,6 объем экен, туугандар. Мына ушундай состояние, жакшы. Так, салондоруна келсек, полный комплектация окшойт ака бул, а? Полный комплектация, пуш-старт жок. Электросиденье. Калганы Электросиденье менен эмне жок? Пуш-старт жок. А, болду. Задний подогрев чейин бар. Задний подогревтерден бери бар экен, туугандар. Мына салондор көрүп атсаңар, өтө сонун. 53 миң сомго айтса, канча болуп калат, ака? 16 доллар колго тие турган. Колго тие турганы 16 миң доллар болот. МБД го же ана высы эле башкача, туугандар. Мына ушундай көрдүңүздөр муну дагы. Так, мына жерге таза сешка туруп калыптыр. Акчасы канча экен сешканын? Кызыл түстүү экен, туугандар. Мына ушундай эмесе, покраска болгон, өтө сонун, бирок машина жакшы абалда көрүнөт, элеганс экен. 97, 2,3 объем, 0559 20 20 02, туугандар. Так, таксыр, пулу канча экен? 7,5, а? 7,5 миң доллар. Коробка автомат, полный комплектация. Мына ушундай рулдагы унаа, туугандар, көрдүңүздөрбү? Байланышабыз, сүйлөшөбүз, анан жакшы алабыз. Так, видеону улантабыз, туугандар. Видеого лайк басып коюңуздар. 211 мерс. Бунун чыгарылган жылы 2005, япошка экен, 3,5 объем, 0557 52 52 10 деген номерларда. Ассалому алейкум, ака. Пулу канча экен мунун? 9,5 сурап атабыз, кеми бар экен. 9,5, кеми бар, а, бирок, а? Ооба, кеми бар, ооба. Авангард. Пробег 171 000. Мына ушундай ак түстөгү Мерс 211 унаасы. Кургур экен амачы. Курулдайт жөнүндө. Мына ушундай. Так, мына бул кетти. Бунун номерлорун айтып калыш керек эле. Бул деле кыйла бар. Ох, мына таза экен. Бул 92-жылы чыган 2.3 объемду 0555 65 75 35 деген номер. Бул поддержка баба. Канча пулу бунун? 400 000 кеми бар, а? Машина кыйналбаган го, а? Таза экен, а? Бир кол минилген. Поддержка у нас экен, туугандар. Үстүндө люк дагы бар. Мына ушундай таза поддержка. Мында сүйлөшүп көрүңүздөр. Так. Ана. Ей, караңыздарчы. Как любили, ворова обнимала. От подуми заложили гады. И теперь пишу тебе, родная. Ах, мама Джана, вот такая доля воровская. Кимден экен бул, а? Кимден болду экен? Өтө сонун, туугандар. Так. Дагы бир Мерс 210. Так, мунун чыгарылган жылы 2000-жылы чыгарылган. Мына ушундай тандыскалардан 051 менен 77 07 02. Чек объем экен, туугандар. Ошо баягы уйку келгенде уктабай, айнектен басып чыгарып. Үч тилде дагы. Болот экен да. Ассаламу алейкум. Бүгүн канча пулу? 12. 12 000 доллар, э? 12 000 доллар. Жүргүзүп көрбөйсүң, бир көрөйлү, э? Кызып эле турабы? Газдан берип көрчү, бир артынан угайлы, э? Мына ушундай 210 унаасы, туугандар. Берчи. Жакшы, жакшы. Мына ушундай Мерс 210 унаасы, туугандар. Чыныгы кургур деп дал ушул унааны айтса болот. Ох, ох, ох. Негизи сонун. Видеону улантабыз. Мына жерде дагы өтө сонун 211 унаасы турат. Карап коюңуздар. Бунун чыгарылган жылы 2002. 3.2 объем экен. Цена договорная 0551 55 55 44. Ээси ким болду экен мунун? Деле калышпайт, караңыздарчы. Ох, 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 ох. Кимден экен? Ээси ким экен, ээси, а? Так. Номерларга чала бересиздер, азыр мен айткан. Жок, курулдайт, туугандар. Авангард. Ешка канча экен пулу? 570 000, а? 95-жылкы 2.2 плита мотору? Ооба. 0502 менен кагаз кичине түртүп коесуң, номер көрүнбөй. 84 47 47 дегендерге чала бересиздер. Жакшы ешка экен. Пробег 174 000, туугандар. Салондор. Коробка автомат. Мына ушуну дагы байкап көрүңүздөр. Сүйлөшөбүз. Дагы көрүңүздөр, туугандар. Видеону улантабыз. Өтөйлү. Так. Так, так, так. Ох, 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 210 дагы бир. Белый. Белый, черный дельфин. Белый дельфин. Акчасы канча экен, акчасы? Ассалому алейкум. Кандайсыз, ака, жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? 10 000 сизденби? Бир газды берип коюңчу. Бир газды. А, жакшы, жакшы, жакшы. 10 000 доллар, туугандар. Машина жакшы, жакшы. Мына ушундай. Болду. Салондорго келсек, мына ушундай кожа салондордо. Авангард.